Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү тарых сабагында силер менен мен тарых сабагынын мугалими Анара Абданбековна Темиралиева. Экрандан силер өтүлгөн темага тиешелүү сүрөттөрдү көрүп турасыңар. Сүрөттөр адам баласынын алгачкы кесиптик өнүгүүсүн баяндап турат. Алар жер иштетүүчүлүк жана малчылык экен. Мындай өнүгүү алгачкы цивилизацияларга жол салган. Цивилизациялардын пайда болуусунан баштап адамдар ортосундагы теңсиздик калыптанып, алгачкы мамлекеттердин үлгүлөрү келип чыга баштаган. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбыздын темасы байыркы Египет цивилизациясы, байыркы египеттиктердин маданияты жана дини. Бүгүнкү сабакта биз байыркы Египет цивилизациясынын башталышын жана өзгөчөлүгүн талдайбыз. Байыркы египеттиктердин маданияты жана дини алардын жашоо турмушунун деңгээлинде толукталып турганына баа беребиз. Египет Африканын түндүк чыгышындагы жана Азиянын Синай жарым аралындагы өлкө. Ал Нил дарыясынын жээгин бойлой Сахара чөлү менен Кызыл деңиздин ортосунан орун алган. Дүйнөдөгү эң узун дарыя Нил Египетти аралап, борбордук Африкадан жер ортолук деңизине чейин созулат. Анын жер ортолук деңизине куйган бөлүгү Нилдин дельтасы деп аталат. Дельта аймагы төмөнкү Египеттин жүрөк колтосу болгон. Байыркы мезгилде Нил өрөөнү сууга бай, саздак аймак болгон. Бара-бара климат өзгөрүп, суу тартылат. Африканын түндүгү кумдуу жана таштуу чөлдөргө айланганда Нил өздөштүрүлө баштайт. Нилдин суусу ташкындаган кезде жээгинин алдаганча алысыраак жайгашкан талааларды да каптаган. Дарыя боюнда жайгашкан үй жайларды, мал мүлктөрдү агызып кетип турган. Суу тартылган соң жумшак топуракка дан эгиндерин эгип, дыйканчылык кылууга ыңгайлуу жагдай түзүлгөн. Мындай жаратылыш шарттарынан улам Нил өрөөнүнө байыркы уруулар отурукташа баштаган. Нил өрөөнүндөгү түшүмдүү жерлерден түшкөн кирешелер казынаны толтурган. Бул каражат Нил өрөөнүн жээктерин бойлой храмдарды жана пирамидаларды курууга жумшалган. Ошондой эле фараондун, министрлердин жана жрецтердин да турмуш тиричилигин камсыздаган. Нил өрөөнүндө акиташ, гранит, алебастр, изумруд жана акакташ сыяктуу кендер өндүрүлгөн. Күндөлүк тиричилик үчүн усталар менен кол өнөрчүлөрдүн мээнетинен жаралган буюм тайым, керектүү нерселер арбын болгон. Байыркы египеттиктердин кесиптери жер иштетүү, мал чарбачылык, кол өнөрчүлүк жана соода болгон. Видеодон байкагандай, Нил боюнда жашаган египеттиктердин негизги кесиби дыйканчылык болгонун билдиңер. Суу жээгинин кыйла алысыраак, жери катуураак талааларда өгүздү чегип, жерди буурсун менен айдашкан. Мээ кайнаткан ысыкта талааны сугаруу үчүн арыктарды, жасалма каналдарды курушкан. Күзүндө эгинди ооруп жыйып алышкан. Байыркы египеттиктер дыйканчылыктан тышкары мал багып, балык уулашкан. Египеттиктер кой, эчки, чочко, ири мүйүздүү малдарды, кийинчерээк жылкыны, ошондой эле кийиндерди дагы колго үйрөтүп, этин тамакка колдонушкан. Египеттиктер үчүн балык дагы негизги азыктардан болгон. Балыкчылар папирус жыгачынан жасалган кайыкка отуруп, кайырмак салып, тор жайып, же уштуу найза менен балык уулашкан. Алар кургатып саткан балыктар арзан жана узак убакытка сакталган. Египеттин усталары жезден, колодон эмгек шаймандарын жасашкан. Балдар, байыркы египеттиктер темирди колдонууну билишкен эместигин белгилеп алалы. Зергерлер алтындан, күмүштөн, асыл таштардан ар кандай асем кооздуктарды жасашкан. Байыркы Египетте соода дагы өнүккөн. Сахара чөлү аркылуу кербендер
Түштүк Африкадан жер ортолук деңизинин жээктерине чейинки өлкөлөргө соода кылышкан. Соодагерлер пилдин сөөгүн, алтын, төө кушунун канатын жана кара кулдарды башка мамлекеттерге сатышкан. Байыркы Египет мамлекетинде биринчи жолу мамлекеттик аппарат, өкмөт түзүлүп, бийлик мамлекеттин бардык аймактарында ишке ашкан. Фараон жогорку жана төмөнкү Египетти башкарган. Ал укугу чексиз эки аймактын башкаруучусу деген статуска ээ болгон. Ошондой эле аны ар бир храмдын жогорку жрецы деп аташкан. Байыркы египеттиктер үчүн фараондун бийлиги асман менен жердин ортосуна тараган. Фараонго чиновниктер жардам берген. Байыркы Египет аймагы номдорго бөлүнүп, ар бир номду номарх башкарган. Египет коомунда дин кызматкерлери, жогорку даражалуу төрөлөр, аскер кызматкерлери, чиновниктер, соодагерлер, кол өнөрчүлөр жана эркин дыйкандар негизги социалдык катмарды түзгөн. Эң төмөнкү катмарда кулдар болгон. Биздин заманга чейинки 4-чү миңжылдыктын орто ченинде төмөнкү жана жогорку Египет падышалыгы пайда болгон. Биздин заманга чейинки 3-чү миңжылдыкта жогорку Египеттин падышасы Менес төмөнкү Египетти басып алып, бир падышалыкка бириктирген. Ал чеп катары Мемфис шаарын курган. Бул шаар кийин Египеттин борбору болуп калган. Биздин заманга чейинки 1250-жылы байыркы Египет цивилизациясы түндүгүнөн Ассирия падышалыгына, чыгышынан Кызыл деңизге, түштүгүнөн Нубияга, батышынан Ливия чөлдөрүнө чейинки аймактарды ээлегенин байкадык. Өлкөнүн армиясы чыңдалып, жоокерлери жаа, жебе жана найза менен куралдандырылган. Армиянын башында фараон өзү турган. Азыркы видео байыркы Египеттин дагы бир өзгөчөлүү шаары жөнүндө айтып берет. Египеттеги байыркы шаарлардын бири Фивы шаары. Бул шаар Египет фараондорунун борбору күн кудайы Амондун мекени болгон. Байыркы Фивы шаарында кудайлар үчүн көптөгөн храмдар курулган. Фивыдан орун алган Карнак шаарында фараон Аменхотеп 3-чүнүн 18 метрлик айкели турат. Фараонду аздектөө үчүн курулган бул айкел дүйнөнүн улуулукка болгон көз карашын чагылдырат. Аянты 5000 метр квадрат келген Карнак колонналарындай дүйнөдө эч бир колонна жок. Фараондордун жеңиш коштогон жортуулдарын даңазалаган сүрөт барельефтер колонналарды сүрдүү көрсөтүп, көркүн ачат. Мемфистин урандысы жана көрүстөнү, Гизадагы пирамидалар сыяктуу эле байыркы Фивы шаары дагы ЮНЕСКОнун бүткүл дүйнөлүк маданий мурастарынын тизмесине катталган. Эми балдар, байыркы Египеттин маданияты жөнүндө сөз кылалы. Байыркы Египеттин маданияты биздин заманга чейинки 4-чү миңжылдыктын аягы, 3-чү миңжылдыктын башында калыптанып, өлкөнүн өнүгүшүндө чоң роль ойногон. Эң башкы саамалык катары египеттик иероглиф жазмасы эсептелинет. Ал биздин заманга чейинки 196-жылы пайда болгон. Египет жазуусунда 750 иероглиф колдонулган. Египетте астрономия, математика жана геометрия илимдеринде чоң ачылыштар болгон. Мезгилди так эсептөө ишке ашкан. Байыркы египеттик хирургдар операцияларды жасашып, мумиялаштырууну өздөштүрүшкөн. Натыйжада байыркы доордо катырылган дене сөөктөрү азыркы күндөргө чейин сакталып калган. Айнекти дагы биринчи египеттиктер ойлоп табышкан. Египет мектептеринде негизинен эркек балдар окушкан. Алар сабаттуу болуп, ар кыл
мамлекеттик кызматтарга, катчылыкка, дин кызматкерлигине даярдалган. Ак сөөктөрдүн кыздары тек сабаттуу болуп жана рухий дүйнөсүн байытуу үчүн гана окушкан. Египетте ири шаарлар, чептер жана ирригациялык курулмалар тургузулган. Таш храмдар, ак сарайлар, өлүк коюучу жайлардын архитектурасы монументтүүлүгү менен айырмаланган. Байыркы падышалык доордо маркумдарга сыйынууга байланыштуу күмбөздөр жана пирамидалар зыярат очогу болгон фараондордун сөөгү коюлган храмдар, обелиск, сфинкстер курулган. Эң алгачкы пирамиданы фараон Жосер курдурган. Анын биздин заманга чейинки 2667-2648 жылдары тепкич-тепкич болгон пирамидасы азыркыга чейин Египеттин Саккара аймагында сакталып турат. Мемфис шаарына жакын Гиза өрөөнүндө фараон Хеопс үчүн курулган пирамида эң чоңдугу менен айырмаланат. Ал мындан 5000 жыл мурун курулган. Пирамиданын бийиктиги 146,6 метр. Байыркы курулуштардын эң бийиги болуп эсептелет. Ал эми анын мураскору Хафренин пирамидасы андан 2 метрге жапыз. Хефрен пирамидасынын жанына бүтүндөй аскадан чегилип таш күзөтчү жасалган. Ал сфинкс деп аталат. Бети адамдыкы, тулкусу арстандыкындай болуп жасалган. Кийин Микерин пирамидасы пайда болгон. Бул кереметтерди куруу үчүн миңдеген кулдар эмгектенишкен. Эч кандай краны жок бул пирамиданын курулушу адамзаттын акыл эсин, турмуштук билимин, көркөм өнөрүн, залкар усталыгын зор жетишкендигин даңазалап келет. Гизадагы пирамидалар дүйнөнүн жети кереметтеринин бири болуп саналат. Байыркы египеттиктер адамдар менен жаратылышты башкарган кудай деп ишенишкен. Алар кудайларга арнап храмдарды курушкан. Чоң таштардан кудайлардын статуяларын чегип же коло менен чоподон кичинекей фигураларды жасашкан. Храмдарда кудайдын кызматчысы жрецтер кызмат өтөгөн. Жрецтер гана кудай менен сүйлөшө алат деп эсептешкен. Фараондор храмдагы кудайларга бакчаларды жана айдоо жерлерди, алтын жана күмүш көптөгөн кулдарды белек кылышкан. Бирок ал белектерди жрецтер колдонушкан. Натыйжада жрецтер өлкөдөгү эң бай адамдардан болушкан. Байыркы Египетте жалпы бир дин болбогондуктан алар көп кудайга сыйынышкан. Байыркы Египет дининде бардыгы 700 кудай болгон. Кудайлардын баштары жаныбарлардыкындай сүрөттөлгөн. Анткени кудайлар мышык, түлкү, өгүз, арстан өңдүү жаныбарлардын кейетеси менен адамдардын арасында жүрөт деп элестетишкен. Эң чоң кудай катары Амон Ра кудайы, күн кудайы эсептелген. Ал тажычан, узун 2 тал канаты, күн табагы бар адам катары урматталчу. Асман кудайы болуп, Амондун аялы Мут, айдын кудайы болуп, алардын уулу Хонсу эсептелген. Талаалардын түшүмдүүлүгүн Ренепутет деген кудай аял башкарган. Египеттиктер адам өлгөндөн кийин өлгөндөр падышалыгына барат деп ишенишкен. Ал жерде жарык жана жылуулук бар. Арыктарда суу агат. Талааларда буудай бышып, бардыгы жердеги жашоодой болот деп эсептешкен. Бирок аякта ар ким эле жашаганга уруксат берилбейт. Өлгөндөр падышалыгын чөө баштуу Анубис кудайы башкарат. Анын жанында кыргый баштуу Гор кудайы турат. Ал өлгөндөрдү Осирис кудайынын калыс сотуна алып барат. Осирис тактыда отурган болот. Маңдайына ак кийимче маркум турат. Ал күнөөсүздүгү тууралуу ант берет. Андан кийин гана маркум адамдын жүрөгүн таразанын бир табагына салышат.
экинчи табагына ма таттуу чындык кудайынын сөлөкөтүн салып, анттын чындыгын текшеришет. Таразанын теңдиги маркумдун жакшы адам болгонун белгилейт. Жакшы адамды өлгөндөр падышалыгынын керемет талаасына өткөрүшкөн. Өлгөндөр падышалыгына адамдын денеси керек болгондуктан, египеттиктер өлгөн адамдын сөөгүн жакшы сакталышына чоң маани беришкен. Денени кургаткан соң, жука бинт менен ороп, мумиялаштырган. Мумиялаштыруу бул кургап калган адамдын жана жаныбардын бальзамдалып жасалган денеси. Египетте өлгөндөрдүн денесин катырууга чоң көңүл бурушкан. Мумияланган денени саркофагка сакташкан. Ал кымбат баалуу дарак жыгачынан жасалып, жазуулар менен кооздолуп, храмдарга коюлган. Саркофагка маркумдун атын жана аны жамандыктан сактоону кудайдан суранган дубаларды жазышкан. Балдар, бүгүнкү сабакты аяктап жатып, тема боюнча эмнелер эсибизде калганын бекемдеп алалы. Биринчи суроо: төмөндөгү сүрөттөрдүн кайсынысы Египеттин цивилизациясынын пайда болуусуна таасир берген? Экрандан силер адамдын мумиялаштырылган денесин, фараондун башын жана Нил дарыясындагы жашоо турмушту көрүп турасыңар. Биз билгенден адамдардын, жаныбарлардын денесин мумиялаштыруу Египетте цивилизация пайда болгондон кийин башталган. Демек, ал цивилизацияга таасир берген эмес. Фараон болсо, мамлекеттүүлүк пайда болгондон кийин келип чыккан. Демек, фараон дагы египеттик цивилизациянын андан ары өнүгүшүнө түрткү болсо дагы, алгач пайда болгон мезгилде фараон жок болгон. Ал эми Египеттеги алгачкы жер иштетүү, малчылык, балык уулоо Нил дарыясына байланышкандыктан, Нил дарыясы Египеттин цивилизациясына чоң таасир берген деп айта алат экенбиз. Экинчи суроо: пирамидалар кимдерге арналып курулган? Экрандан силер кудайлардын, фараондун жана жрецтердин сүрөттөрүн көрүп турасыңар. Ойлонобуз. Албетте, кудайларга арналган көптөгөн храмдар курулганын биз сабактан билдик. Бирок храмдар булар пирамидалар эмес. А жрецтер храмдарда кызмат кылышкан. Алар канчалык бай болушса да, кудай менен сүйлөшө алышса да, аларга арналып храмдардагы, пирамидалардагы курулган эмес деп айттык. Демек, пирамидалар кудайларга эмес, жрецтерге эмес, фараондорго арналып курулган экен. Анткени алардын аркы жашоодогу үйлөрү катары эсептелингенин биз сабактан биле алдык. Үчүнчү суроо: Египеттин эң башкы кудайы болуп ким эсептелген? Экранда Осирис, Амон-Ра, Анубис кудайларынын кебетелерин көрүп турасыңар. Эстесек, Осирис маркумдардын күнөөсүздүгүн аныктоочу аркы дүйнөдөгү сот кудайы болчу. Анубис болсо өлгөндөр падышалыгын башкарган кудай эле. Демек, экөө тең египеттиктердин эң башкы кудайы боло албайт экен. Анткени эң башкы кудай болуш үчүн адамдарга жылуулук, жарык, жаратмандык берген күч болуш керек болчу. Андай күч Амон-Ра'да гана болгон. Ошентип, Амон-Ра байыркы Египеттин
жашоочуларнын эң башкы кудайы болгон экен. Ошентип балдар, бүгүнкү сабагыбыз аягына келип чыкты. Бүгүнкү сабакта биз байыркы Египет цивилизациясынын пайда болушуна Нил дарыясынын таасири зор роль ойногонун биле алдык. Жана байыркы египеттиктердин маданияты жана дини жаратылыштын өзгөрүүсү менен толуктанып тургандыгын тактадык. Сабагыбыз аягына чыкты. Экрандан келерки көрүшкөнчө жакшы калгыла.